Адамды жүзүнөн таануу тутуму дүйнөдө көптөн бери ийгиликтүү колдонулуп келе жаткан технология. Ал учурдагы смартфондордун маанилүү компоненти болуп, банк тармагына да өзгөчө жайылган. Мындай системаларды иштеп чыгууга адистешкен Vision Labs компаниясынын жабдуулары өлкөдөгү бир катар мамлекеттик мекемелерде жана банктарда орнотулган. Используется наш продукт в различных сценариях по распознанию лица для идентификации. Биздин система Кыргызстандагы бир катар мекемелерде колдонулуп жатат. Жүзүнөн таануу тутуму банктарда кардарларды таануу үчүн пайдаланылса, инфоком мекемесинде жарандардын өздүгүн тактоодо да жардамга келет. Ааламдашуу заманда бул технологиянын орду чоң. Банктардан баштап дүйнөдөгү баардык ири корпорациялар санариптештирүүгө басым жасоодо. Санарип дүйнөнүн жаңы жабдуулары, технологиялары жана кызматтары Бишкекте өткөн эл аралык Digital Кыргызстан форумунда талкууланды. Наша основная цель мероприятия. Форумду өткөрүүнүн негизги максаты санариптештирүү боюнча учурдагы абалды талкуулап, келечекке пландарды аныктоо. Санариптик негизде мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу, электрондук коммерцияны өнүктүрүү, ошондой эле жаңы технологиялар, жасалма интеллект боюнча маалыматтар, тажрыйба алмашуу жүрөт. Мындай аракеттер Кыргызстандын ар бир аймагын санариптештирүү максатында жасалууда. Кыргызстанда бизнести өнүктүрүү жана жүргүзүү, ошондой эле жарандардын ыңгайлуу жашоосу үчүн санариптик технологиялар киргизилүүдө. Ошондой эле өлкөдө инновациялык технологияларды, анын ичинде жасалма интеллект, кванттык эсептөөлөрдү иштеп чыгуу жана ишке ашыруу менен алектенген инновациялык технологиялар борбору түзүлөт. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров форумда билдирди. Но перед нами стоят еще много задач. Быйыл биз тарыхыбызда биринчи жолу Кыргыз Республикасынын санарип кодексин кабыл алабыз. Биз мамлекет тарабынан кызмат көрсөтүүнүн жаңы этабына өтүп жаткандыгыбызды кубануу менен билдирем. Былтыр сентябрда биз унааларды онлайн каттоону ишке киргиздик. Сиз түндүк мобилдик тиркемеси жана башка банктык тиркемелер аркылуу унааңызды сатууга же сатып алсаңыз болот. Кечээле биз юридикалык чактарды онлайн каттоону ишке киргиздик. Сиз үйдөн чыкпастан эле юридикалык чакты түзө аласыз, кайра каттай аласыз, жоюуга болот жана каттоо салык кызматында улуттук статистикалык комитетте жана социалдык фондто автоматтык түрдө жүргүзүлөт. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып мен биздин банктарды бул долбоорго катышууга чакырат элем. Каттоо учурунда дароо банк эсебин ачууга болот. Өлкөнү санариптештирүү боюнча иштер тынымсыз жүрүүдө. Бүгүнкү күндө өлкө тургундарына мамлекеттик кызматтарды пайдалануунун оңой ыкмалары сунушталып жатат. Түндүк тиркемеси онлайн кызмат көрсөтүп, санарип аймак, инфодокс жана e-кызмат бирдиктүү маалымат тутумдары ийгиликтүү иштеп жатат. Жакында эле биз онлайн форматта унааларды сатып алуу жана юридикалык жактарды регистрациядан өткөрүү жана ошо эртеңден баштап биз ошо батирлерди онлайн форматта сатып алуу сервистерин киргизип атабыз. Бул сервистер жалпы негизи биздин жарандарга чоң жеңилдиктерди алып келет. Анткени биринчиден бул ошол эле мамлекеттик органдарга, мамлекеттик агенттиктерине баруудан кереги жок баш тартса болот. Санариптештирүү өлкө экономикасына дагы олуттуу таасир берет. Бул тууралуу Россиянын Борбордук университетинин бизнес билим берүү жана аналитика борбордун директору билдирди. Анын айтымында бүгүнкү күндө санариптик экономиканын үлүшү ИДП'нын 0.7% түзөт. Ал эми санариптештирүү тездетилсе, Кыргызстандын реалдуу ИДП'сы 2040 жылга карата 37 миллиард долларга чейин жетиши мүмкүн. По нашим оценкам, да и в принципе... Санариптештирүү өлкө экономикасын өнүктүрүүгө да шарт түзөт. Ал өлкөнүн ИДП'сына 23% чейин таасир бериши мүмкүн. Бул нерсе өлкөдөгү санариптештирүүнүн темпинен да көз каранды. Эгерде Кыргызстан бул багытта тынымсыз аракеттерди көрө берсе, жакынкы келечекте өлкөнүн реалдуу ИДП'сы бир топ жогорулайт. Digital Кыргызстан форуму өлкөдө экинчи ирет өтүп жатат. Ал дүйнө жүзү боюнча 1000ден ашык катышуучуларды чогултуп, санариптик трансформация чөйрөсүндө идеялар жана тажрыйба алмашуу мүмкүнчүлүгүн түздү. Автандил Бактыбеков, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.